Артоша Нухтан Кутман Уланов жеңүүчү аталды. Биз Кутман Улановту мына ушундай оор беттеште жеңишке ээ болушу менен куттуктайбыз. Азыр болсо кезектеги жуп бүгүнкү күнү сиздерге сунуштай турган акыркы жуп. Баймурат Сайтиев көк мурчтан чыкты, мына кызыл кийим менен, бирок мээлейи көк. Ал эми көк кийимчен жана мээлейинде кызыл байламтасы бар. Ал өзбекстандык Абдумалик Хаджиматов. Экөөнүн боюнун узундугунда айырма бар. Баймурат Сайтиев бул жерде Баймурат Сайтиев менен Абдумалик Хаджиматовдун ортосунда 10 сантиметр айырма бар. Кагаз жүзүндө мына ушундай, айыш жүзүндө, бирок чындыгында бул өзүнүн экенин байкалып турат. Баймурат Сайтиев 9 тороодон, Жалат облусу 9 торо районунан жана ошондой эле Орманхан Вев Профайт 18 Арфа 18 турнирлеринде жеңүүчү аталган Баймурат Сайтиев. Абдумалик Хаджиматов болсо ал Өзбекстандын Анжижанынан болот. Бою 1 метр 65 сантиметр жана муайтай боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Кандай кубаттуу соккулар ушул жерде. Ушунчалык оң кол менен айрыкча кубаттуу соккуларды узатты жана каршы өткөн атаандашына дагы бир соккуну узатуу менен өтө кызыктуу беттешке биз болууда. Сына Өзбекстан менен Кыргызстандык мушкерлер бүйөрмандар өзгөчө колдоого алып атат. Биздин мушкерибизде лоу кик, дагы бир лоу кик. Ал учурда эки тараптан тең жалаң лоу киктер гана иш жүзүнө ашып атат. Азырынча эки мушкерде тең каймана аты жок. Кеңири тараган аралыкты акырындап жакындатып келүү үчүн бир аз артка чегинип, ошол замат кайрадан атаандашка кирип келүү аракетин негизинен жасашы керек болот. Абдумалик Хаджиматов тескерисинче, Баймурат Сайтиевде анда мүмкүнчүлүк бар. Баймурат Сайтиев 1999-жылы төрөлгөн Мырза Айдар Алиевтин шакирти. Бир топ жаш мушкер, бирок жаш экенине карабастан өзүн өтө ишенимдүү алып жүрөт. Абдумалик Хаджиматов болсо Надыр Кадыровдун шакирти. Өзбекстандагы көптөгөн мушкерлер дал ушул Надыр Кадыровдун кол астында машыгат жана колунун боюнун узундугун Баймурат Сайтиев иш жүзүнө ошону колдонуп, иш жүзүнө аны ашырыш керек аракетин. Тизе менен башты түгөздөй соккузат эле Абдумалик Хаджиматов. Ал учурда Баймураттын бутуна кирип келди жана ушул соккуна беттеш токтоду, калыс беттешти токтотту жана Абдумалик Хаджиматов калысын чечимине макул эмес. Бирок чындыгында айтып коюш керек, ары карап турган учурда ушул ылдыйкы жаакка бир кубаттуу соккуну Баймурат Сайтиев узаткан эле мына ошол менин оюмча чечүүчү болуп калды го дейм. Баймурат Сайтиев ошентип биринчи раунд эле жеңүүчү аталды. Биз мекендешибизди жеңиши менен куттуктайбыз. Эсиңизге салып коелу, бул Wave Pro Fight.